Кутман күн! Мен Айсулуу Кожомкулова, «Эл үмүтү» стипендиясынын 2022-жылкы стипендиаты. Учурда мен дүйнөдөгү сегизинчи эң мыкты университет деп таанылган Лондондогу UCL университетинде инновация, технология жана өнүгүү саясаты боюнча бир жылдык магистратурамды аяктап жатам. UCLден алган билимим жана тажрыйбам баа жеткис жана келечектеги өнүгүүм үчүн абдан керектүү деп эсептейм. «Эл үмүтү» стипендиясы менин контрактымдын 90%ын төлөп берди. Калган чыгымдарды, анын ичинде жатакана, виза, учактарды өзүм төлөп келе жатам. Мен азыр Кыргызстанга кайтып келдим. Учурда климаттын өзгөрүшү каршы күрөшүү боюнча дипломдук ишимди жазып жатам. «Эл үмүтү» ишин улантып жатканына абдан сүйүнүп жатам. Эң мыкты университеттерге өтүп, эл үмүтүнүн ээси болгон кыргызстандыктардын жаңы толкунуна ийгилик каалайм. Мен бул мүмкүнчүлүк үчүн абдан ыраазымын. «Эл үмүтү» программасы дагы кеңейип, ондогон эмес, жүздөгөн кыргызстандыктарды дүйнөгө окууга жөнөтсө, мындан дагы жакшы болот деп эсептейм. Бул программа өлкөбүздүн туруктуу өнүгүүсүнө жардам берет деп ишенем.